Баардык иш ниетке жараша болот деген пайгамбарыбыздын куттуу хадисин билбеген адам жок. Баардыгыбыз билебиз, баардык иш ниетке жараша болот экен деп. Адамдар кээ бирөө ушу динди колдонуп, бир жылдызга айланып кетейинчи деген да адамдар арабызда жок эмес. Интернет булактарында бирөөнүн кайгысын, бирөөнүн башына келип аткан кайгыны пайдаланып туруп, мен жылдызга айланайынчы, ушу адамдарга сүйкүмдүү болоюнчу деген да адамдар жок эмес. Бирок алар да айтып жүргөн хадис ушу деп аларың деле айтып атат, мечитке келип такубаң деле айтып атат, башкаң деле айтып атат. Урматтуу бир тууган, азыр биз көчөлөргө жайыла турган болсок, халал деп жазып койгон кафеден башың айланат. Бирок баардыгын бир изилдеп көрөлүчү. Хутбабыздын ортосунда ошол жөнүндө да сөз болот. Урматтуу бир тууган, биз эмнени айткым келип атат? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын эң адамдардын арасында эң жайылып кеткен, адамдардын зээнинен орун алган хадис: баардык иш ниетке жараша болот деп атабыз. Эгер пайгамбарыбызга ыйман келтирсек, пайгамбарыбыз абадан алып сүйлөбөйт, пайгамбарыбыз Алла сүйлөтөт. Пайгамбарыбыз сөзүнөн да, кыймыл аракетинен да, уктаганынан, турганынан, жегенинен, ичкенинен, кыймыл аракетинен эч убакытта ката кылбаган Алланын коргоосундагы зат. Мен ошондой затты ээчип туруп кетип атам Алланын астына деген ыйманыбыз болгон болсо, баардыгыбыз, урматтуу бир тууган, пайгамбарыбыздын баардык иш ниетке жараша болот деген хадисин дагы бир жолу ушул жерде отуруп ойлонуп көрөлүчү. Биз ниетибизде кээ бирөөбүз байланып алганбыз. Ушул арам нерселер менен соода кылгандар бар, шек шубхалуу нерселер менен, күмөн нерселер менен соода сатык жүргүзгөндөр бар. Кудай сактасын, өмүрүн таразаларда ушу уруп жейм дегендер бар. Бирок ниеттерибизди оңдойлучу. Кудайым, сен мени жараттың, Алла Таалам, сен караңгы түнү бир кара кумурсканын, күндүзү жарыкта көрүнбөгөн кара кумурсканын ырыскысын сен караңгы түндө дагы, ошонун эч ким көрбөгөн уясында дагы ырыскысын унутпаган затсың. Аллахым, я Раббал Аламин, сен менин ырыскымды унутпайсың. Кудайым, сен унутпай турган затсың. Ырыскыны бере тургандыгың үчүн, мага ырыскы жедире тургандыгың үчүн мени жараткансың деп ыйман келтирип, жаман нерселерди таштайлы. Урматтуу бир туугандар, алыстайлы. Аалымдарыбыз айтат, кимде ким бир Алла шариятка туура эмес бир иш болгон болсо, ошону Кудай үчүн, ошонун пайдасынан кечип, кой, мен Кудайым ыраазы болсун, жеген тамагым, денеме азыктанып аткан ушул азык түлүгүмдү арамдан жебейин, Кудайым, сен үчүн токтоттум дей турган болсо, Алла Таала ага канча бир убакытта, мүмкүн бир жылдадыр, мүмкүн 5 жылдадыр, мүмкүн 10 жылдадыр, Алла Таала айландырып, андан да жакшысын адал жолдон берет деген. Эгер ыйманыбыз келсе, урматтуу бир туугандар, араларыбызда миңдеген, он миңдеген адамдар отурат. Канчаларыбыз мына көгүлтүр экрандардан көрүп аткандар бар. Баардыгыбыз ушуну көрдүңүздөр, улуу аалымдардын сөзү экен, пайгамбарлардын көрсөткөн жолу экен, Алла Тааланын коюп койгон шарият экен деп туруп, бир ыйманыбызды дагы бир жолу жаңылап туруп, урматтуу бир тууган, ниеттерибизди түздөп туруп, эгер ошондой жолдо жүргөн болсок, бир таштайлычы. Урматтуу бир тууган, өмүрүбүзгө береке берсин.